Кандай? Документ жасап, жалган документ жасап, жол меткен Нурислам деген калды. Президентибиз айтып атат, региондордогу маселелерди түзөт. Комиссия келет, карапайым эл топтолобуз, кыргыз үй тигебиз, акимди чакырабыз. Сатып малыбызды багып, эми 8 жылдан бери бизди чарчат. Кагаздардын баарын окуйн, комиссияны жиберейин, аны үйрөнөлү, макулбу? Мына эми кагаздардын баарын бербедиңиздер. Ичкен суубуз да ошол жерде. Дейт да бар, ал жерди казган адам соо калбайт. Ата бабалардын мүрзөсү бар. Угат, мына акимди мен айтып Аркасы калың экен да, аркасы калың. Алып келдик. Мугалимдер барбы, врачтар? Рахмат. Бир ушул зулушка көз карандысыз бир комиссияны түзүп, жогорку Мына бул жерден аким менен мен түз байланышта болуп турам. 500 метр үстүнөн таш казып иштерин аракет кылып атышат.